Улуттук кардиология борборунун поликлиникасы кире беришинде дене табын милдеттүү түрдө текшеришет. Андан кийин кайда жүрүп келгениңе чейин суроолорду беришет. Эгер обсервацияда же дене табы көтөрүлүп турган болсо, анда бейтапты алып чыгып, кызыл зона аркылуу атайын коргоочу кийим менен киргизишет. Подозрительные, конечно, были, но, слава богу, исключали. Шек жараткандар албетте болушту, бирок кудайга шүгүр, баары жакшы. Дене табы көтөрүлгөндөр дагы болушат. Бирок андайларды биз поликлиникага киргизбей калдык. Ал кызыл тилке аркылуу өтүп, андан кийин анын абалын дарыгер баалайт. Ошондой эле аралыкты сактоону эскертишет. Белгилерди бастырып тосмолорду коюп коюшкан. Бирок поликлиниканын кире беришинде жана ичинде аралыкты сактагандар аз. Бейтаптарды ооруканага эң оор учурда гана жаткырууга аракет кылабыз, дейт улуттук кардиология борборунун директору Акбай Сарыбаев. Ошондой эле алар ковид жуктуруу тобокелдигине кабыла турчу 60 жаштан өйдө курактагы адамдарды үйлөрүнө жөнөтүшкөн. Кардиология борборунун адистери мүмкүнчүлүгүнө жараша телефон аркылуу жардам көрсөтүп турушат. Разработано мобильное приложение для больных с сердечной недостаточностью. Жүрөгү оорулуу адамдар үчүн атайы уюлдук тиркеме иштелип чыккан. Бизде дарыланып кеткен бейтап бул тиркемени көчүрүп алып, анын ичине керектүү маалыматты, салмагы, кан басымы жана башка суроолор боюнча көрсөткүчтөрдү толтуруп турса болот. Эгер ал көрсөткүчтөр нормага дал келбесе, анда бейтапка билдирүү берилип, маалымат биздин борборго дагы келип түшөт. Башка медициналык мекемелер дагы ишин жаңы деңгээлге көтөргөн. Алсак улуттук онкология борбору бир гана кире беришинде санитардык көзөмөлдү күчөтпөстөн иш мөөнөтүн дагы өзгөртүшкөн. Тагыраагы бөлүмдүн 50% иштеп жатканда калган жарымы эс алууда. Эгер ковид очогу пайда боло турган болсо, анда баарын жабуунун кажети жок болот. Ал эми жаңы түшкөн бейтаптарды коронавирус жок деген справка алууга милдеттендиришкен. Бир күндүн ичинде дал ошол анализдерди аныктаганга үлгүрүшкөн. У нас говорят, вот в алгоритме нет, вы антизаконными вещами занимаетесь. Бизге ал алгоритмде жок, силер мыйзамсыз иш кылып жатасыңар. Эмнеге ПЦР тесттен сурап жатасыңар деп айтышууда. Мисалы поликлиникаларды алсак, ал жакта Бишкектин жашоочулар гана барышат. Ал эми бизге бүткүл өлкөдөн келишет. Ошол үчүн биз кооптонобуз. Анын үстүнө бейтаптардын иммундук системасы өтө алсыз. Вот такие маски мы шили во время карантина. Биринчи кезекте дарыгерлерге бир эле онкология борборунда 250 миңден ашуун даанасын акысыз таратышкан, дейт Гүлмира Абдыразакова. Онкологиядагы бейтаптар өздөрү бет кап тигишип, башка компаниялардын заказы аркылуу химиотерапияга каражат топтоого мүмкүн болгон. Алар региондордон келишкен аялдар, бул жакта батирлерде турушат, күнүмдүк жумуштар менен жан багышчу. Мастуранын баласы Талайгүлдүн күйөөсү иштейт, бирок кийин иштери токтоп, эптеп жан багууга туура келди. Анын үстүнө дарыгерлерге эптеп жетип, химиотерапиянын курсун алыш керек. Айрымдарыныкы үзгүлтүккө учураган. Дары-дармектер азайып, болсо дагы баасы эселеп кымбаттап кеткен. Аларды сатып алуу баарынын эле колунан келе бербейт. Есть некоторые заведующие отделения, которые сами решают, что делать. Кээ бир бөлүмдөрдүн башчылары эмне кылышты өздөрү чечип, буйрукка баш ийбей, бөлүмдү жабып, бейтапты жаткырууга болгон көрсөтмөлөрдү көз жаздым да калтырып коюшат. Ковиддин тегерегиндеги ызычуунун айынан башкалар унутулуп калды. Башка оорулар жок болгонсуп, гепатит, онкология, кант диабети деген оорулар тууралуу унутуп коюшту. Мына кант диабети менен ооругандардын 80% гемодиализ алышат. Алардын 25% гана камсыздай алышты. Биздики болсо 7%га, ошондо дагы мамлекетке жалдырап атып араң жеттик. Гүлмира Абдыразакова оорулардын жандануусу жапырт башталат деп кооптонууда, анткени азыркы кыйынчылыктар дарыланууга орчундуу залалын тийгизген.